Эми кезек, туугандар, ушул катар тизилип турган жол тандамастардын бүгүнкү күндөгү бааларын билебиз. Бүгүн 2-январь, 2022-жыл, вторник, Бишкек, Риом мына базары. Биринчилерден алыстан көрүп жаткан көрүүчүлөрүбүз болсо, каналга сөзсүз түрдө жазылганды унутпаңыздар. Базар баасыны биз аркылуу билип туруңуздар. Биз көрсөтүүнү баштайлы. Ушул жерде жакшы абалдагы GXтен баштайын. Жылы 2006, 4,7, баасы 22,5. Кузовдо жумушу жок. Азыр салонун ачып көрөлү. Бүт комплектация бар. Аке, машинада газ жок? Бар. А, машинада газ бар, э? Машинада газ бар. Газ, бензин. Артын ачып көрөлү. Дөңгөлөктөр кышкы, машинада газ бар. Газ, бензин. Задний камерасы дагы бар. Lexus LX 470, кара түстө, 234 миң километр жүргөн, жылы 2006, 4,7, обмен бар экен. Выше автоунааларга акча кошуп алмашам дейт. Өзүнүн баасы 18 миң доллар сурап жатыптыр. Мурту простой экен. Дөңгөлөктөрү кышкы, салону ачык сары түстөгү отургучтар, кожа, подогрев бар, парктрониктери бар экен. Задний, передний бамперлеринде парктрониктери бар. Фара омыватели дагы бар. LX 570, фара омыватели бар, парктрониктери дагы бар, дөңгөлөктөрү кышкы, жылы 2008, 5,7, баасы 28,5 сурап жатыптыр. Салону, отургучтары сары ачык түстө, бүт комплектация бар, штатный монитору бар экен, мультируль, машинада газ дагы бар, дөңгөлөктөрү кышкы, задний камера бар. Азыр салону эшиги жок экен, биз сыртынан көрөлү. Toyota 4Runner, жылы 2006, 4,7, газ, бензин, баасы 12,5 сурап жатыптыр. Дөңгөлөктөрдү жаңы салган. Азыр салонун ачып көрөлү. Сизге, ака, азыр эшиги ачык экен, ачып көрөлү. Бүт комплектация бар. Машинада бир эле комплектация жетишпейт, бул баягы монитор менен задний камерасы жок экен. Калган функциялары бар. Машинада газ бар, газ, бензин, 4,7. Кузовдо эч кандай жумушу жок, сызылган, царапина, мятина деген нерсе дагы жок экен. 2008-жылкы дагы бир GX 470, баасы 24,5 сурап жатыптыр. Байланыш номери бар. Азыр бул GXтин салону баягы LX сыяктуу сары ачык түстө экен, монитору бар, задний камерасы бар, дөңгөлөктөрү кышкы, Гофорум фирмасы, задний камерасы бар. Lexus'тун жанында турган Land Cruiser 200 кузовунда, мен башында эле айтып кетейин, бир да кичинекей болсо дагы сызылган эч кандай мятина, царапинасы жок экен. Передний, задний парктрониктери бар, фара омыватели бар, дөңгөлөктөрү ушундай кышкы, протектору жакшы абалда, 170 миң километр жүргөн, жылы 2016, 4,5, дизель. Салону, штатный монитору бар, бүт комплектация бар экен. Машинада азыр эч кандай жумушу жок. Внимание, компания «Автокат» ключи купить ваши автокатализаторы дорого. Дагы бир жол тандамас автоунаасы Toyota 4Runner, жылы 2003, объем 4, газ, бензин, баасы 16,5 сурап жатыптыр. Азыр салону ачык, ичинде ээси бар экен. Машинада газ жок экен. Газ барбы? Бүт комплектация, электро көтөргүчтөр, газдын бул жерде баягы газ, бензинге өткөргөн функциясы ушул жерде турат. Мөлчөрү, задний камера бар да, задний камерасы бар. Пробеги канча болуп калды? Биякта өтүп кетет, э? Канча дейт? Спа. Пробеги 228 000 километр жүрүптүр. Азыр артында качып көрөлү. Машинада газ бар. LX 470, состояниясы өтө жакшы, күмүш түстө, 188 000 километр жүргөн, 2006, 4.7 автомат, краска өзүнүкү. Байланыш үчүн эки номери бар экен. Баасы канча болду? 24. Машинада газ жок, а? Машинада газ жок экен. Азыр артына бир ачып көрүп коелу. Сварочные работы бесплатно. Компания «Автокат-ключи» купит ваши автокатализаторы дорого. Подогрев бар, дөңгөлөктөр кышкы. Бамперде баягы парктрониктери жок экен. Сварочные работы бесплатно. Телефон 703 89 99 99 703 89 99. LX 570, кара түстө, дөңгөлөктөрү кышкы, передний, задний камерасы бар. Парктрониктери бар, дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2008, 5.7 газ, бензин, баасы 32 миң доллар сурап жатыптыр. Номери ушул жерде дагы бар. Ушул номерге дагы чалсаңыздар болот. Азыр эми эшиги жабык, ээси бир жака кеткен окшойт. Отуруштары негизи кожа, анын сыртынан ушундай чехолду кийгизип коюптур. Штатный монитору бар. Мультируль, подогрев сиденья, парктрониктер дагы бар. Бесплатно. Куплю катализаторы без посредников. Центр «Каталист». Лучшая цена, быстрый расчет, сварочные бесплатно. Телефон 706 90 Toyota Prado, жылы 2007, объем 3, бензин, коробка автомат, баасы 18,5. Дөңгөлөктөрү кышкы, азыр салону жабык, отуруштары кара түстө, кожа. Кузовдо жумушу жок, парктрониктери бар. Внимание, компания «Автокат-ключи» купит ваши автокатализаторы дорого. Часом за килограмм. Toyota Highlander, жылы 2007, 3.5 автомат, 4 ВД, состояниясы жакшы. 703 89 Задний камерасы бар дейт, баасы 15 миң доллар. 703 89 99. Салону. Урматтуу Билайн Мегаком О абоненттери радио Highlander, азыр машинада газ жок экен, только бензин, 4 ВД. Уважаемые абоненты Билайн Мегаком и вы можете пополнить баланс на любой расчет плюс Бул жерде, туугандар, Toyota Tundra автоунаасы свежий перегон келиптир. Цена, быстрый расчет. Бир гана баасын жазбаптыр, калган бүт маалымат кагазында номери, жылы кайсы, баары жазылып турат. 2015 жылкы, 5.7 автомат, 150 миң километр жүргөн. Уважаемые гости нашей Чистый Carfax дейт. Байланыш номери бар. карты в радиусе вы можете приобрести сим-карты. Добро пожаловать. Салону. В вашей машине нужны запчасти. Бүт комплектация бар экен, туугандар. В «Автомире» есть автозапчасти и комплектующие для всех марок автомобилей. Запаскасы мына ушул жерде. По 3 Тулубумбы 34А. Телефон для справок 0705 188 135. Мерседес, свежий перегон, учетко коюлган. Жылы 2016, объем 3, бензин, 35 миң доллар дейт. Азыр номери жок экен, номерин сурап көрөлү. Ассалому алейкум. Пробег канча болуп калды? 118. 118 машинада газ жок аларда? Жок, газ жок. Номери жок экен да, барбы чала турган номер, айтып коесузбу? 555 97 43 77. Ооба, азыр артында көрүп коелу. Мерседес, задний, передний парктрониктер бар, дөңгөлөктөрү кышкы.